Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биз болсо өзүбүздүн ишибизди баштадык. Азыр баардыгыбыз чогуу «Эреже плюс» программасын тартып жаткан кезибиз. Эң биринчи эле бүгүнкү эфирди өзгөчөлөнтүп, айдоочулардан жол белгилерин сураардан мурда биз ЖКХ кызматкеринен сурап көрөлү деп чечтик. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандайсыз, жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ошол ушул жол кайгуул кызматы милиция подполковник. Эмне болду, тынччылык? Келиңиз, ага, бүгүнкү съемканы баштаардан алдын мындай кылалы: сизден биринчи жол белгилерин сурайлы, андан кийин айдоочулардан сурайбыз. Макулсузбу? Келиңиз. Ну, биринчи кандай жол белгиси? Бул негизги жол, орусчасы главная дорога. Азаматсыз, ага. Экинчиси мына негизги жол бүттү, главная дорога закончен, конец главной дороги. Бул? 60 километр частан ашууга мүмкүн эмес, тыюу салынат. Максимальная скорость 60 километров в час. Азаматсыздар, көрдүңүздөрбү, ЖКХ кызматкерлери мунун баардыгын толугу менен айтып берет. Эми мунусу? Жүк ташуучу автоунааларга карама обгонго чыгышка мүмкүн эмес. Мунусу? Обгон. Мунусу карама каршы тилкеге чыкканга мүмкүн эмес, обгон запрещен. Жеңил унаалар. Жеңил унаа баардыгы болот. Азаматсыз, ага. Бул? А бул больницаларга коюлат, ал немелерге коюлат бул знак. Сигнал басууга мүмкүн, тыюу салынат. Эмес деген. Токтоого, стоянкага мүмкүн эмес деген. Бул? Так, движение механических транспортных средств деп коет. Бүт автоунаалар, башка техникалык жагдайларга бул жакка киргенге мүмкүн эмес. Мынакей. Запрещающий знак. Рахмат. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, ЖКХ кызматкерлери билет, биз билебиз. Кудай буюрса, эфирди баштадык. Анда келиңиз, оомин. Амин. Ушул жакшылык, кырсык болбосун, элибиз тынч болсун, жакшылык болсун. Силер дагы ишиңерге ийгилик. Анда биз эфирибизди баштадык, келиңиз. Саламатсызбы, ага, кандай, жакшысызбы? Келиңиз, документтерди текшергенге чейин ошол отурган жерден эле жооп бере берсеңиз болот. Мондай жол белгилерин сурап турайын. Келиңиз, ага, сиз билсеңиз, сиз дагы жооп бере берсеңиз болот. Мынау кандай жол белгиси? Бул эми окуу эсимден чыгып калды. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 5-6 жыл болуп калды. 5-6 жыл болуп. Бирок окуганмын. Окуп алгансыз. Бул главный дорога. Ооба, мынакей, сыңай электе баштадыңыз. Азаматсыз, ага. Окуп алгансызбы айдоочулук күбөлүктү же Эми сатып Кудайга алдыңызбы? Кудайга шүгүр эле эми. Келиңиз, мынау кандай жол белгиси? Бул жерден сигнал бергенге болбойт экен. Болбойт деген. Бул кандай жол белгиси, ага? Главный да, могу запрещен жол. Түз кеткенге болбойт, оңго бурулуу керек деген. Бул инвалидный стоянка деген. Парковка мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн. Тупик. Тупик дейт. Азаматсыз. Бул? Школьниктикиби? Ошо ш менен эле башталат, шиповый. Шиповый баллондорду. Ошол эмес деп кеттиңиз, ага. Бул? Учебный. Учебный. Бул? Пешеход запрещен. Жөө жүргүнчүлөр өтүүгө болбойт деген, э? Жок, бул эсимде жок. Бул Мына эсимде. бул энди 60. 60, Ашпа деген. Ашпа деген. Азаматсыз, мына билет экен. Түгөнүшү. Бүтүшү, азаматсыз. 60 ограничение. Азаматсыз, ага. Обгон запрещен. Кандай машиналерге? Грузовойго, Сиздикиндей машиналерге? легковойго. Азаматсыз, ага. Бул сыйпанчык деген. Велосипед айдоочулар жолу деген. Велосипед жүргөнгө Ооба, мүмкүн болбойт. эмес. Мүмкүн Ооба. эмес. Мунусу? Бул стоянка кылганы болбойт деген. Парковка мүмкүн. Кандайча бунусу? Бул эмне деген белги дейм да? Булбу? Обгонго чыкканга болбойт экен. Азаматсыз, билет экенсиз. Мунусу? Бул жерде грузовой эме машинанын бул жагынан обгон кылганга болбойт. Чоң машинеден. Чоң машина. Чоң машина ашып өткөнгө болбойт деген, э? Бул аялдардыкы. Аял киши за рулем, э? Бул? Стоп. Бул жерде эмне кылышыбыз керек, ага? Токтош керек. Токтоп, анан жылышыбыз керек, э? Азаматсыз, ага, билет экен. Бул запрещенный остановки знак болсо керек экен. Токтогонго болбойт деген, Токтогонго э? болбойт. Азаматсыз. Бул? Бул эсимде жок мунун. Бул киргенге болбойт, любой техника эме. Азамат, эч кандай техникалык кыймыл жүргөн мүмкүн эмес. Инвалидтердики. Парковка мүмкүнчүлүгү Парковка. чектелгендер үчүн. Бул тупик дорога. Ооба. Бул сакоолорду. Жүрбөй кишилердики, азамат. Бул? Остановка, биздин Бул остановка. сиздер. Дагы ушундай ормандан кийиктер өтөт деген. Абайлагыла, жапайы айбанаттар бар деген. Бул жака эме. Эмне эле? Азыр. Бет болсун. Негизги Азыр. жол бүттү деген. Оо, Негизги жол бүттү деген, э? Эстедиңерби? оо. А, болду. Бул? Бул жерден эмеге бурулганга, эмеге болот. Каяка бурулганга? Короче, бул жерде төрт көчө бар дегендей эмечи. Ооба, төрт көчөдөн жакындап баратасың. Оо, Жакындап мындай баратасың. барганда бурулганга болот да эми ошо. Ооба. Төрт көчө, ошондо сиз түз кетип атасыз, анан бияка жол Ооба, мындай жол Бирок бар. ошол сиз бараткан жол эмне экен? Сиз бараткан жол? Эме, прямой да. Ооба, түз. Түз. Анан? Жол менин жолум болот да. Сиздин жолуңуз негизги жол, главная Ооба, дорога. Менин жолум болот. Дагы мен чыгамбы, чыкпаймынбы телевизорго? Обязательно чыгарбасаң, атың ким? Рамазан. Э, Рамазан, капа болом сенден. Болду, ак жол. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, көрдүңүздөрбү? Коомдук транспорт айдаган айдоочулар ушундай шайыр, ушундай бүт баарын билет экен. Мен аябай кубандым, маанайым бешке көтөрүлүп кетти да. Ак жол, ушундай агаларыбыз көп болсун дейли. Рахмат, ага, ак жол, коопсуздук курун ар дайым тагып жүрүңүз. Лыжа sipalishda borligini belgisida bor. Жакыныраак, бирок тегиз эмес жол деген. Тегиз эмес жол. Азаматсыз, ага. Коопсуздук курун ар дайым тагып жүрүңүз, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн, макулбу? Ак жол.